монолог болып қалды ғой? Жоқ. Жақсы эле? Жақсы, абдан жақсы. На русском тоже, да? Хорошо. Сейчас я переведу язык. Дорогие журналисты, спасибо большое за то, что вы выделили время. И меня очень радует то, что так много людей пришло. Значит, тема сельского хозяйства всем очень интересна. Мне хочется сказать то, что мы с самого начала определили 3 приоритетных процесса, которые мы будем запускать. Первый процесс – это процесс консолидации. Консолидация фермеров и поставщиков, и переработчиков очень важна. Потому что в целом, несмотря на то, какие бы, может быть, некоторые фермеры не были бы крупные, какие бы некоторые производители не были бы крупными, в целом на глобальном рынке, даже на региональном рынке, они не являются крупными игроками, даже средними игроками. Наша задача их консолидировать для того, чтобы мы были конкурентоспособными на глобальном рынке. Потому что одна из самых больших проблем – это мелкотоварность. Мы ничего, даже на региональные рынки сейчас, к сожалению, поставить не можем. Все время гордимся тем, что у нас экологически чистая продукция. Но это очень похоже на такое, что мы такие классные, мы такие крутые, но на самом деле такими мы не являемся, к сожалению. Но эту ситуацию нам нужно будет исправлять, поэтому нам необходимо развивать кооперативы, ассоциации. К примеру, этот последний наш запрет на вывоз живого скота и ряда других продукций, он уже натолкнул фермеров на то, чтобы объединяться. Фермеры очень крупные, есть откормщики бычков, они сами тоже пришли, потому что, представляете, у них есть по 500, по 1000 бычков, каждый из них стоит около $1000 минимум, да? Это люди, у которых в обороте $500 000, $1 000 000, у кого-то еще больше. И они до этого запрета друг друга не признавали, они до этого запрета друг с другом не общались, не хотели объединяться. После этого запрета они начали объединяться, потому что вместе они могут доносить какие-то свои требования властям. И в этом плане здесь мы встретились с группой откормщиков бычков. Мы договорились, что они будут создавать ассоциацию откормщиков бычков для того, чтобы дальше цивильно мы могли вести диалог и для того, чтобы дальше мы могли системно развивать это направление. В этом плане мы видим очень большие перспективы. Для нас они не враги, для нас они партнеры. Мы понимаем что временный запрет, он усложнил им жизнь. Мы понимаем что этот временный запрет им принес определенные, но не убытки. Да? То есть они недополучили сверхприбыли, но прибыль они все-таки получают. Они это сами признали. То есть пока нынешняя цена их устраивает. Они в хорошей прибыли здесь. Но мы договорились, что вместе, когда они организуют ассоциацию, будем продумывать вообще стратегию развития этого направления. Мы понимаем что есть очень большие перспективы у Кыргызстана стать региональным хабом халал-индустрии всей. Мы понимаем что у нас есть уникальная возможность, как в 90-е годы Дордой стал хабом, да, когда товары из Китая проходили на рынок СНГ, так и сейчас. Но, к сожалению, это направление у нас с каждым годом уменьшается, но открываются новые перспективы. Перспектива того, что Кыргызстан может превратиться в страну, когда скот из стран СНГ и Монголии начинает приходить в живом виде в Кыргызстан. Здесь мы их откармливаем, здесь мы присваиваем им статус халал и потом отправляем в арабский мир.
Там, где огромная потребность, там, где есть большой запрос. И таким образом мы можем стать именно снова, да, Кыргызстан всегда стоял в великий шелковый путь проходил, да? Всегда мы стояли на транзитных дорогах. Соответственно, это наше историческое преимущество нам необходимо использовать. И сейчас в развитии халал-индустрии это тоже возможно. Вот представьте, это только по мясу, да? Дальше мы можем развивать и разные другие направления, там, где очень важна халал-индустрия. Так, второе. И мы таким образом развиваем кооперацию. Второе направление, которое мы будем развивать, это цифровизация. Цифровизация все-таки это уже не наше желание какое-то, это уже требование времени. Мы должны понимать то, что благодаря цифровизации оптимизируются многие процессы. Мы лучше получаем данные. Данные они будут более точные. Есть уже в мире давно используются GIS-технологии, которые определяют, на какой площади что посажено, что где растет, какого качества, есть ли болезни там, и так далее, и так далее. И эти технологии нам обязательно необходимо применять в управлении сельским хозяйством. Есть еще технологии управления перемещением и количеством скота, да, для того, чтобы управлять. Особенно сейчас это очень актуально. Мы, к сожалению, в Министерство сельского хозяйства до этого момента не был введен электронный документооборот. Мы эту ситуацию исправляем, и до конца этого года у нас внутри Министерства сельского хозяйства документооборот будет электронным. Также мы работаем совместно с государственным предприятием «Инфосистема» над тем, чтобы оцифровать все государственные услуги, которые предоставляет Министерство сельского хозяйства. Это станет основой для того, чтобы уменьшить коррупционные риски, это станет основой для того, чтобы предоставлять государственные услуги быстро, качественно и удобно для пользователей. Следующий процесс – это ставка на перерабатывающую промышленность. Желательно, чтобы перерабатывающая промышленность была такой с очень высокой добавленной стоимостью. Да? И в этом плане мы будем создавать все благоприятные условия для открытия предприятий. И сейчас нами совместно с Российским Кыргызским фондом развития разрабатываются финансовые продукты для развития кластеров. Да, кластеры это начиная от изготовления сырья, приготовления, выращивания сырья до конечного продукта, до экспорта. И во всем этом мы должны сопровождать наших производителей финансовыми инструментами. Финансовые инструменты должны быть удобные, с низкими процентными ставками и достаточно на длительный срок. Сейчас уже есть 4 кластера, которые в рамках Кыргызско-Российского фонда развития разрабатываются. Но помимо этого есть еще несколько кластеров, над которыми мы сейчас совместно работаем. Переработка очень важна для того, чтобы мы не сталкивались с такой проблемой, как 2 года назад столкнулись со сбытом картофеля. Да? Когда есть развитая переработка, тогда мы мало того, что оставляем добавленную стоимость здесь, в Кыргызстане, мы создаем рабочие места, такие снижаем риски по тому, чтобы по срокам хранения. То есть в свежем виде продукция она долго не держится, а в переработанном виде у нас есть уже возможность хранить и перевозить в удобном формате. Я уже сказал про то, что есть у нас в развитии сельского хозяйства, мы намерены использовать кластерный подход. Мы определили то, что есть кластеры мяса, кластеры молока, кластер шерсти, кластер форели, рыбы, в частности здесь форели, кластер плодоовощной продукции,
А, вот. И далее, то есть сейчас мы работаем над созданием кластера семеноводства, производства семян. Здесь очень большие перспективы. Я вам просто могу привести несколько цифр. Джайка уже в экспериментальном режиме реализовывала проект, и они получили заказ с японских компаний, которые семена производят. Японские компании дали все необходимые технологии, японские компании дали семена, и они гарантировали выкуп, но при соответствии стандартам, их высоким стандартам. Этот проект уже реализуется последние 2-3 года, и я могу сказать то, что вот по их цифрам с 1 гектара фермер может получить порядка 17 тысяч долларов чистой прибыли. То есть это очень хороший показатель, особенно для Кыргызстана, так как, но единственное, конечно, здесь требуется очень много ручной работы. В 1 гектаре должно быть задействовано 50 человек. Да? И этот проект нам нравится с позиции создания рабочих мест, этот проект нам нравится с позиции рентабельности и вот, возможности получения, генерирования больших денег. Да? Также мы видим очень большие перспективы в развитии форелеводства. Здесь у нас есть очень много водных ресурсов, которые абсолютно сейчас не используются. У нас есть реки, озера горные, да, которые дают возможность выращивать чистую форель. И в этом плане есть перспективы довести валовый вот именно продукт по форели до $1 миллиарда. Это только на одной форели то, что мы можем довести вклад в валовый внутренний продукт. То есть в целом есть очень много перспективных направлений. Мы верим в то, что одним из локомотивов развития вообще экономики Кыргызстана может стать сельское хозяйство. Сельское хозяйство всегда, наверное, рассматривалось как такое датируемое, которое нужно субсидировать, помогать. Но нет. В мире есть множество стран, которые говорят, что сельское хозяйство для них является основой в развитии экономики. И я хочу, чтобы вот мы, как наша команда, хочет, чтобы мы превратили наше сельское хозяйство тоже из такой отрасли, которая всегда всех жалеют, бедные фермеры, вот такой образ, да, там, джидугон, да, такие все. Нет, мы должны говорить о том, что фермеры должны быть богатыми, фермеры должны быть успешными, фермеры, и тогда у нас жизнь в регионах тоже наладится, и будет определенное вот социальное некое равенство в этом плане. Спасибо. Спасибо большое. Ну давайте перейдем к вопросам. Пожалуйста, говори ТВ. Расмий маалымат боюнча малдарды экспорттоо боюнча бирдей сурообуз бар. Расмий маалымат боюнча канча бодо мал сыртка экспортко сатылган былтыр жылга салыштырмалуу да, бул биринчи суроо. Экинчи, малды экспорттоодо той салуу чечим менен айрымдар нааразы болгондагы жарандар, фермерлер болуп жатат. Мындан улам жарылыкка кол коердон мурда жанагындай мыйзамсыз жол менен экспорттоону тизгиндеп, анан кийин өлкөдөгү ошол бааны көзөмөлдөсө болот деген экинчи суроо. Анан үчүнчү суроо, бул малды экспорттоо көп жылдардан бери эле солгундап келатпайбы? Анан могу акыркы 7-8 айда эле мындай сыртка экспорттогонго бир мүмкүнчүлүк болуп жатат да. Анан мындан улам ишкерлер ошол фермерлерге шарт түзүп берип коюп, анан кийин ошондой жарылык чыгарса болмок. Же болбосо жагындай чек араларга мал базарлар ачууга бизде ушундай шарт барбы, ошону айтып койсоңуз. Эми чоң рахмат суроолоруңузга. Эң негизги мына статистика боюнча сурап калдыңыз. Негизи расмий статистика бар, анан бейрасмий статистика дагы бар болуп атат да, тилекке каршы Кыргызстанда. Расмий статистиканы алсак, бодо малды эле санасак, бул былтыр ушул 10 айдын ичинде 600дөн ашык бодо мал мындай чыгыптыр сыртка. Бул жылы болсо 8000ден ашык чыгып кеткен да. Ошондо 12-13 эсе көбүрөөк чыгып кеткен да Кыргызстанданчы. Былтыркыга салыштырмалуу. Бирок андан тышкары дагы эми биз атайын жана номерлерди дагы уюштурганбыз. WhatsApp номер, Telegram номер. Ал аркылуу биз Кыргызстанда бүткүл Кыргызстандагы
дыйкан фермерлер менен сүйлөшкөнгө шарттар түзүлдү да. Ошондой номер аркылуу бизге азыр маалыматтар келип атат. Ошол эле Аксыда, Алабукада, Ошто, Баткенде кантип мындай контрабанда аркылуу малды өткөрүп аткандарынча. Бейрасмий маалымат катары биз айтсак болот, күнүгө орточо 1000ге жакын бул только уйлар чыгарылып аткан. Бир күндө. Расмий маалымат боюнча 8000 10 айдын ичинде, биякта бир күндө 1000ге жакын мал чыгып кетет. Эми ооба биз азыр көбүнчө ошо наразычылык болуп аткандарды мен түшүнүп атам. Мен баарын айтып атам. Силер бизди сөксөңөр болот, жаман көрсөңөр болот. Бирок 1 жылдан кийин, 2 жылдан кийин силер өзүңөрдүн рахматыңарды айтасыңар да. Анткени убагында Иранда дагы ушинтип акчага баары кызыгып, малдын бүт баарын, өзгөчө ургачы малдардын баарын араб өлкөлөргө сатып ийген да. Анткени аякта дагы өкмөт тарабынан ар кандай субсидиялар болуп, ушинтип алып кеткиле дегендей жакшы шарттар түзүлгөн. Азыр дагы Өзбекстан тарабынан ар бир уйга, эгерде Өзбекстанга алып келсе, Өзбекстан өкмөтүнөн 1 миллион сум бөлүнөт. Бул орточо $100. $100 менен ушинтип кызыккандан бул субсидия болуп атат. Ошол эле учурда биздикилер дагы баары ортодон да ортомчулдар дагы иштеп атат. Алар азгырып атат. Жалпы дыйкандар азгырылып, ошонун баарын азыр сатып атат да. Ошондуктан биз эми муну дагы караштырдык. Ушул тыюу киргизгендин алдында реэкспорт кылсак кандай болот? Ошонун баарын иштеп чыксак кандай болот деп, бирок ошол эле учурда ички базарыбызда малдын баасы, эттин баасы дагы аябай кескин түрдө өсүп баштады. Эгерде ошондой эле болсо, мисалы үчүн реэкспорттун саны жакшы болуп атса, малды көп Кыргызстанга алып келсе, көбүнчөсү айтып атат, мына 1000 чыгып кетип атат, биз 2000ди алып келип атабыз, 1000 эле чыгып кетип атат депчи. Андай болсо Кыргызстанда эттин баасы түшүп кетмек. Бирок жок, андай эмес. Мына былтыр болсо эттин баасы оптовый баалары 260-270 сом болчу. Азыр болсо оптовый баасы 360 сом болду. 380ден ашып кетип аткан, 380-390го уже чыгып 400гө жакындап калган болчу. Оптовый баасы. Андан тышкары розничный баа да бар да. Аякта болсо уже баасы 500дөн ашып кетип атты. Анан бул биздин эми орточо элдин алсак, мындай калың катмар элдин алсак, айлыктары 10 000, 12 000 сом болуп атса, алар үчүн 1 килограмм эт, 2 килограмм эт деген уже бул роскош болуп калмак да. Жалпы этке дагы карап, көбүнчө башка тармактагылар дагы өзүнүн бааларын көтөргөнгө даяр болушту. Мисалы үчүн биз канча бул столовойлор менен да сөздөк айтып атышты. Эгерде эттин баасы көтөрүлсө, биз дагы бааларын көтөрөбүз деп айтышты да. Анткени кандай эмне дебейли, көп өзгөчө Кыргызстанда эт көп колдонулат тамак аштачы. Ошол үчүн эт деген бул эң мындай приоритеттүү тармактар болду биз үчүнчү. Дагы спекуляция дагы пайда болуп баштады. Мына эттин баасы өсөт, мындан дагы өсөт деп келечектеги өсөт деген менен дагы уже бааларын көтөрүп башташты. Малдын сатпай, биздин Кыргызстандагы убойный цехтердин баары бош болуп калган. Ар кандай ички өндүрүштөр үчүн дагы чийки зат жетпей калган. Мунун баары биз чийки зат катары сыртка чыгарып, ичибиздеги өндүрүштү дагы токтотуп тургандай болду да. Биз сыртка сатсак, эт катары сатсак болот. Анда ага тыюу салынган жок. Ошол үчүн мына бүт мен ушул фермерлерге дагы, ишкерлерге, ушул убойный цехтер болобу, ар кандай кайра иштетип аткан заводдорго дагы кайрылам. Жөн чийки зат катары сатпай, кошумча нарыкты кошуп Кыргызстандан. Анан сыртка сатканга ошол боюнча андан көргөнгө. Экинчи маселе биякта ортомчулдар. Чын эле ортомчулдар аябай көп акча кошуп атат. Жок дегенде мына
100 сомдон кошулуп калып атат оптовый баа менен розницаныкка. Ошону биз кыскартыш керекпиз. Бул боюнча жана эле айттык, ошол эле ассоциациялар түзүлсө, биз ассоциациялар менен биргеликте Бишкекте ошо шарттарды түзүп, жалпы эле Кыргызстан боюнча шарттарды түзүп, посредниктер азыраак кылып, сразу түз саткандай шарттар түзүп берели деп атабыз да. Андан тышкары жалпы бул бааны кичине көзөмөлдөө кылыш үчүн, анан жардам бериш үчүн биз ар бир воскресенье сайын, 7-күн сайын Кыргызстан боюнча айыл чарба министрлик тарабынан атайын ярмаркалар уюштурулат. Бул ярмаркаларда түз ортомчулдар жок. Бул чоң заводдор, импортерлор өзүнүн продукциясын элге түз сатканга мүмкүнчүлүк болот. Бул бир жумада бир жолу өтүп турат. Ошондо мындай жанакы жалпы элибизге арзан баада продукцияны алганга шарттар түзүлөт. Жок дегенде бир жумага ушинтип алып турса болот да. Бул азыркы сатылып аткан розничный баага караганда көп учурда мындай бир топ эле арзан болот да. Бул чыныгы ярмарка болот. Көп жерлерде ярмарка деп эле базардыкындай эле баада сатып берчү, бул болсо чыныгы ярмарка болот. Кыргызско-китайская газета «Шелковый путь», пожалуйста. У меня два вопроса. Первый вопрос. Скажите, пожалуйста, вот с начала пандемии, да, вот, сельское хозяйство у нас всегда работало. Было ли через онлайн-платформы заказ сельскохозяйственной техники из Китая? То есть шла ли торговля сельхозтехникой с Китаем? И второй вопрос. Есть ли у Минсельхоза какие-то планы по расширению ассортимента экспортной продукции и увеличению количества объемов экспорта сельхозпродукции в Китай? Так, первый вопрос по технике, да? Сельхозтехники, да. Из Китая? Да. Так, такой достаточно специфический вопрос, честно говоря, нужно будет этот вопрос мне уточнить. У нас есть департамент механизации. Давайте вот мы вам отдельно, да, по этому вопросу информацию скинем. А по поводу ассортимента, перед тем, как расширить ассортимент, нам нужно, чтобы хотя бы несколько продуктов у нас действительно были сильные. Вот в экспортном плане они имели экспортный потенциал. Не обязательно нам сейчас расширять ассортимент. Нам нужно, чтобы мы закрепились на рынках, да? Но в этом плане вы же все прекрасно понимаете то, что фасоль, картофель, да, там, молоко, это те продукты, которые у нас в принципе экспортируются, да? Но они экспортируются, к сожалению, в не очень таком переработанном виде. Там максимум это упакованные и все. Наша задача, вот почему мы говорим про глубокую переработку, их перерабатывать и поставлять в другие страны. И мало того, у нас есть ограниченные земельные ресурсы. У нас всего вот именно по пашне, да, там 1 200 000 гектаров. То есть в этом плане нам для того, чтобы в страну побольше денег проходило, мы обязательно должны использовать транзитный потенциал. Наша задача стать региональным хабом. Наша задача привозить из других соседних государств дешевое сырье, относительно, да, дешевое сырье, для того, чтобы здесь перерабатывать и поставлять на глобальные рынки. А телерадиокомпания нет, Давай, сейчас добавить. Можно я по этому вопросу добавлю? Конечно, Министерством сельского хозяйства рассматривался вопрос по расширению ассортиментов экспорта сельхозпродукции в Китай. На сегодняшний день войти на рынок Китая, у них очень строгие требования, стандарты свои. И на основании договоренности, на основании подписания протоколов именно по тем или иным продуктов, товаров, сельхозтоваров, надо сперва пройти полный анализ. На сегодняшний день мы имеем возможность экспортировать черешню. И также нами удалось подписать протокол между Китаем и Министерством сельского хозяйства по экспорту муки пшеничной, потому что на сегодняшний день из-за недостаточной сырья соответствующей многие мукомольные предприятия простаивают. И чтобы они заработали, сохранить рабочие места, этот вопрос поднимался Министерством сельского хозяйства. На сегодняшний день у нас есть подписанный протокол по экспорту пшеничной муки. И были определены другие приоритетные товары,
какие товары мы можем экспортировать и по каким стандартам соответствуют. На сегодняшний день по фасоли, по экспорту фасоли, картофеля, а также абрикосов направлено предложение на китайскую сторону. На настоящее время этот вопрос рассматривается и в связи с пандемией сейчас пока приостановленный. Ага. Телерадиокомпания «Мир», пожалуйста. Да, накануне, спасибо большое. Накануне вы сообщали на страничке Facebook о том, что фермеры могут продавать свою продукцию на товарно-сырьевой бирже. Как я понимаю, это что-то новое. Пожалуйста, расскажите, что это даст и как вы представляете вот это сотрудничество. Спасибо большое за вопрос. Он очень актуальный сейчас. Мы сталкиваемся с тем, что одна из самых больших проблем для фермеров – это сбыт продукции. Почему? Потому что, опять-таки, здесь из-за неналаженности всех этих процессов очень много посредников формируется. Торгово-сырьевая биржа позволит фермерам напрямую продавать, и это биржа, где встречается производитель и покупатель напрямую, без посредников. Это не новое, это то, что есть в мире, то, что давным-давно уже работает, но в Кыргызстан еще не пришло. Поэтому мы планируем то, чтобы в пилотном сейчас режиме, сейчас по нескольким продуктам запустим, начнем с сахара, потом потихонечку будем добавлять. Это очень осторожно нам необходимо делать, потому что мы не имеем права на неуспех. Да? То есть здесь очень важно, чтобы первые сделки прошли хорошо. Можно дополнить, пожалуйста, можно ли это расценивать как какая-то компенсация фермерам взамен на вывоз продукции за рубеж? То есть вы им открываете новые рынки, новые возможности взамен того, что запрещено пока что? Ну, кто как хочет воспринимать, но в любом случае нам необходимо, конечно, создавать условия для сбыта, да, для сбыта продукции. Мы намерены создавать условия со всех сторон, да, и в плане сбыта, и в плане обеспечения технологиями. В этом плане, к примеру, сейчас для нас приоритетным является семеноводческие хозяйства, для того, чтобы хорошие семена поставлялись в Кыргызстан, да, и производились здесь, в Кыргызстане. Второе – это племенные хозяйства. В этом плане наука у нас очень сильно отстала. У нас племенные хозяйства формально носят, да, название племенные хозяйства, но они, на самом деле, многие не являются племенными хозяйствами. В этом плане я вот уже издал приказ о том, чтобы провести заново переаттестацию всех семенных хозяйств и племенных хозяйств, которые есть в Кыргызстане, потому что, получив этот статус, эти хозяйства получают там льготы, привилегии, но это, оказывается, тоже превратилось в такую позицию, где есть очень высокие коррупционные риски. Нет, мы не можем просто всем подряд раздавать этот статус. И мы сказали то, что всем племенным хозяйствам, семейным хозяйствам пусть готовятся к тому, что будет переаттестация, и только настоящие племенные семейные хозяйства смогут иметь этот статус. Потом дальше мы им всем будем помогать тоже, да, чтобы они взаимодействовали с фермерами, чтобы они раздавали хорошие технологии фермерам. И третье направление, тоже питомники будут, то есть это точки роста. Хорошие семена, хорошие породы, племенная станция «Элита», откуда мы туда завезем очень бычков, да, хороших пород, и оттуда будет готовиться семенной материал для распространения по всей стране. Таким образом, ежегодно должно быть улучшение породистости наших коров. Вот. И также хочу отметить о том, что мы создаем условия также и в финансировании. То есть вы знаете, что ежегодно выделяется порядка 5 миллиардов 900 миллионов сомов по программе финансирования сельского хозяйства через Айлбанки, РСК-банки и другие банки. У нас сейчас совместно прорабатывается с руководством РКФР тоже дополнительные финансовые продукты. И также у нас есть программа дотации семян, 30% стоимости от хороших семян, да, то есть от урожайных семян, для того, чтобы приучить фермеров переходить, покупать хорошие семена.
сожалению, когда стоит выбор между дешевыми и дорогими семенами, фермер в основном выбирает дешевые семена. Но при этом он получает в 2 раза меньше урожая, чем мог бы получить, используя хорошие семена. Чтобы приучить, мы запустили вот программу дотации семян для того, чтобы вот именно 30% от общей стоимости со стороны государства будет датироваться, и фермеры смогут закупать хорошие семена и получать хороший урожай. И последний вопрос, а как фермеру войти на эту фондовую биржу, что ему нужно будет делать? По фондовой бирже здесь у нас есть, вот как бы оператором этой фондовой биржи является Кыргызская фондовая биржа, поэтому по всем вопросам нужно будет к ним обращаться. Фокус медиа, пожалуйста. Саламатсызбы. Жогоруда өзүңүз сөзүңүздө айттыңыз, чек мамлекеттерде айыл чарба экономиканын өзөгүн түзөт. Биз дагы ушул нерсеге умтулушубуз керек. Ал үчүн Кыргызстанда бардык перспективалар барып айттыңыз. Максаттарыңыз аябай жакшы экен. Бирок бизге тарых, тажрыйба көрсөттү, пландар дайыма ойдогудай болбойт. Тоскоол болгон көйгөйлөр көп болуп калат процесс учурунда. Сиз министрликте дайындалгандан бери 1 айдан ашуун убакыт өттү. Ушул убакыт аралыгында Кыргызстандагы айыл чарба тармагындагы бардык багыттар менен таанышууга жетиштиңизби? Жетишсеңиз, кандай урчундуу деген көйгөйлөр бар экен? Анан ошолорду чечүүнүн конкреттүү жолдорун аныктай алдыңызбы? Экинчи суроо, улуу калдыктар боюнча айыл чарбаны өнүктүрөбүз жана экспортко дагы товарларды көбөйтөбүз деп айтып атабыз, бирок ал үчүн биздин товарлар ошонун баарына соответствовать этиш керек. Ал үчүн бизде 92ден ашуун улуу калдыктар бар, Советтер Союзунан калган. Анан менин билишимче биз эң мыкты деген Кочкордун картошкасын мактайбыз. Бирок ошого карабастан Кочкордун дыйкандар дагы ошо улуу калдыктар камтылган хвостохранилищедан пестицидтерди уурдап, ал жер тикенектүү торлор менен оролгон менен апасына өлтүрөт деп жазууларга карабай жерди чугуп казып кирип пакеттерге пестициддер чогулуп ошол эле картошкаларга чачып колдонот экенин билебиз. Бул факт. Сиздин ушул боюнча маалыматыңыз барбы? Анан ушундай зыянкеч пестициддерди тамак ашка колдонуу үчүн мындай тыюу салууну, мындай жолго барбоону дыйкандарга кантип жеткирүүнү пландап жатасыз? Чоң рахмат суроолоруңарга. Эми биринчи суроодон баштайын. Мындай да, көп учурларда мен ушу бир нерсени байкап атам. Мурун ушундай сөздөр болгон, мурун бирөөлөр аракет кылган, бирок алар ишке ашпай калды депчи. Андай жашоо менен, ошондой программа менен жүрө берсек, андай эч нерсе жазбай эле коюш керек да. Ошол үчүн биз айтып атабыз, үмүт менен жашайбыз. Ошонун баарын ишке ашырганда дагы команда дагы бар. Азыркы учурда биз мисалы үчүн жакшы команданы топтоп алдык. Жакшы мындай эксперттер менен дагы иштешип атабыз. Мунун баарын ишке ашырганга ооба азыркы учурда өзгөчө учур болуп атат. Азыркы саясий тармакта дагы, экономикалык тармакта дагы өзгөчө бир кыйынчылыктар бар болуп атат. Бирок биз эң негизги нерсе ушундай өзүбүзгө максаттарды койдук. Ошону ишке ашырганга эгерде эл колдоп берсе, жалпы бизнес колдоп берсе, мунун баарын ишке ашырганга бизде толук мүмкүнчүлүктөр бар. Экинчи, Биринчи суроого так жооп албай калдым. Анткени максаттар бар экени түшүнүктүү болуп атат, бирок ошол максаттарга жетүү үчүн конкреттүү жолдору ар бир кадам пункттар менен тизилип, сиздер тарабынан мындай түзүлгөн жолдор. Ал боюнча мен жанакы айткандай ар бир кластерлер түзүлүп атат. Кластер программалар. Ошол жактан силер бүт баары менен таанышсаңар болот. Андан тышкары бизде ассоциация АПК өнүктүрүү, айыл чарбаны өнүктүрүү ассоциациясы бар азыркы учурда. Булар менен биргеликте бул реальный бизнес сектордагылар, булар заводдор ичинде бар, биякта чоң импортерлор бар. Ошонун баары менен биргеликте азыр 2024 жылга чейин программа түзүлүп атат. Аякта конкреттүү кадамдар, ким жооп берет, канча каражат кетет деген бүт баары жазылат. Ошо менен силер анан таанышсаңыз болот. Экинчи суроо бул эмне болду эле? Бул боюнча мындай. Көйгөй бар болсо, көйгөйдү ачык айтыш керек. Тилекке каршы жалпы биз жакында эле өзүбүздүн дагы лабораторияларды карап чыктык министрликтен.
Көп лабораторияларда жабдыктар аябай эски экен. 60-50 жылкы эски жабдыктар экен. Бул жака эч кандай көңүл бурулбаптыр. Ошондуктан силер айтып аткан пестицидтерди бүт баарын мындай текшериш үчүн бизде техникалык мүмкүнчүлүктөр жакшы жок экен да. Мен муну көйгөй катары айтсам болот. Бирок көйгөйдү чечиш үчүн биринчи көйгөйдү аныктап, аны кабыл алыш керекпиз. Жок, андай көйгөй жок десек, андай көйгөй чечилбейт. Андай көйгөй бар. Ошондуктан биякта биз эң биринчи аны аныкташ үчүн лабораториялар керек. Ошол үчүн биз эмдиги жылдын ичинде ошол лабораторияларды дагы жакшыртып, жаңыланып, жаңы аяка оборудование дагы алып келип, бирок ошол эле учурда үйрөтүп, кадрларды да даярдаш керекпиз да. Биякта биз жоготуп атканыбыз технология жагынан жок болуп атат, анан ошол технологияны башкара турган кишилер да жок болуп атат да. Ошол үчүн комплекстүү түрдө биз ушул маселени чечиш керекпиз. Жалпы биякта дагы мындай мамлекеттик башкаруу жагынан дагы биз көйгөйлөрдү көрүп атабыз. Ошол эле пестициддер тармагынан бул боюнча бир пландарыбыз бар. Кайра эле жана айтып атпайбы? Тыюу киргизгендин алдында кичине айтып койсуңарбы депчи. Анда мен азыр айтып коеюн. Ошол контрабанда менен пестициддерди киргизип аткандар эмки силерге барабыз да. Ошону даярданып бергиле. Анан айтпагыла даярдатып койсуңар депчи. Айыл чарбанын бардык тармактары менен таанышып чыга алдыңызбы? Айыл чарбанын эми бардык тармактарды таанышып чыгыш деген көп убакыт алат. Мен азыркы учурда максималдуу түрдө ошол көйгөйлөрдү дагы көргөнгө ошо көп кыдырып жүрөбүз. Атайын барып кабинетте эле отурбай, бул боюнча Баткен областка бардым, Ысык көл областына бардым, анан Чүй областына кыдырдык да. Андан тышкары дагы ичинен башка дагы областтарга барабыз буюрса. Бирок азыркы учурда мына бул декабрь болуп атат, жылдын аягы, биякта бюджет маселеси каралып атат, мыйзамдар маселеси каралып атат. Ошол жылдын аягына дагы көп жумуштар келип калат экен. Ошол үчүн Бишкекте дагы ушул жумуштарды токтотконго аракет кылыш керек экен да. Анан эң жөнөкөй суроо негизи сындоо жеңил, ишке ашыруу оор. Анан сиз биринчи эле чыгарган бодомол боюнча чечимиңизге айрым дыйкандар каршы чыгып митингде өткөрөбүз деп ызы чуу болуп атпайбы? Алар менен сүйлөштүк. Оңой бекен? Иә. Министр болуш оңой бекен? Эми андай айткан болбойт го дейм. Министр болуш деген бул чоң жоопкерчилик. Анткени мен күнүгө ошол 6 миллион элдин алдындагы жоопкерчиликти сезип атам. Ошондуктан кээде даже мындай эртеден кечке иштегенде дагы аны түшүнөсүң да. Анткени сенин ар бир минутаңдан 1000 деген, 100 миң деген, миллион деген кишинин тагдыры чечилип калышы мүмкүн. Кээ бир жерде сен ооруйм деп эс алгың келсе дагы жок, оорубайсың деп туруп өзүңдү катуу кармайсың да. Анткени чыдап, иштеп, туура чечимдерди кабыл алып, убагында чечимдерди кабыл алып, ушул 1000 деген кишилердин тагдырына балта чалбасын дегендей болуп атат. Бул чоң жоопкерчилик. Ошондуктан дагы кээде ушундай саясий чечимдерди кабыл алганга туура келгенде, кече дагы көп депутаттар да суроолорду берди. Биз муну факт катары билебиз, депутаттарды дагы мал чарбалары бар. Анан түшүнүп атабыз кээ бир наразычылыктарды. Анан бирок бизде эки нерсе бар да. Бул жерде ушул балансты кармаш керекпиз. Биз таптакыр өздүк басынан да ылдый түшпөсүн деген жокпуз. Аны дагы кармайбыз, аларга дагы жардам беребиз. Бирок ошол эле учурда жалпы 6 миллион элдин дагы кызыкчылыгы жөнүндө биз ойлонуш керекпиз да. Жалпы эл жөнүндө ойлонбосок, бул баары кийин баарыбызга жаман болот. Сюминкул, пожалуйста, вопрос. Кооперация боюнча маселе айттыңыз, баягы приоритеттүү багыттарды берип атыпчы. Анан 90 жылдардан бери эле кооперация саясаты жүрүп келет, жакшы алдыга жүрүп атат да. Анан ушу айыл чарба кооперативдери жөнүндө мыйзамга мындай бир кызыктуу жумуштар даярданабы? Себеп дегенде негизги фактор айтып атышат, баягы адамдык фактор депчи. Баягы пайданы бөлүштүрө келгенде эле урушуп кетишип, анан мен көп жер бошкон, мен аз бошкон, көп бошкон деп
тараптар çok жакшы кооператив жылбай жаткан. Андай бир элди кызыктыра тургандай бир сунуштар даярдаңар ошо мыйзамга өзгөртүүлөр. Эми кооператив боюнча мыйзамдар жагынан азыр биз атайын бир группа түзүлгөн, топ түзүлгөн. Аякта ушул чет өлкөгө барып Япониянын, Германиянын тажрыйбасын, башка өлкөлөрдүн тажрыйбасын изилдеп келген күчтүү адистер азыр ушул мыйзамдар боюнча иштеп атабыз да. Буга чейин бир ошол мыйзамды дагы өзгөртүүлөрдү сунушталыптыр, бирок эми ал жөн эле көбүнчө декларативдик нерселер жазылып калыптыр. Аны биз кайра артка тартып алдык да. Ошол үчүн азыр жаңы дагы сунуштар менен киргизилет. Бирок мыйзамдан тышкары реалдуу бир механизмдерди ойлонуш керекпиз да. Реалдуу механизмдин ичинде бул кооперативтерди биз жанакындай кызыктырыш керекпиз. Кооперативге бириксеңер, силер очередсиз кредитти алганга мүмкүнчүлүк болот. Кооперативге бириксеңер, силер жанакындай чоң ишканалар менен, кайра иштетип аткан заводдор менен иштегенге шарттар түзүлөт. Кооперативтерге бириксеңер, дотацияларды алганга силер очередсиз алсаңыз болот деп ушундай шарттарды биз биринчи түзүп бериш керекпиз да. Ошондо экономикалык кызыгуу пайда болгондон кийин ошондо стимул пайда болот да. Биз түшүнүп атабыз, ага чейин дагы аракет кылышкан, бирок көбүнчө учурда бул декларативдик нерселер болуп калган да. Кооперативтерге бириккиле деп койгон болду. Бирок реалдуу бир механизмдер. Эмне үчүн биригиш керекпиз? Эмне үчүн кээ бир жактарда мен өзүмдүн жеке кызыкчылыкты артка калтырып, жалпы жамааттын кызыкчылыгы үчүн биригиш керекмин деген ушул суроого жооп бере турган биз жоопторду даярдап бериш керекпиз да. Ошол боюнча иштеп атабыз азыр. Айыл чарба министрлиги илимий багыттын күчөтөбү, себеп дегенде Түп районунда бир үлөн станциясы бар да. Ак суу Көптөн бери баягы жергиликтүү бийлик талашып, элге болуп тартышып келе жатат да сотто. Кайсы 100 гектарбы? Анан кийин мурдагы жылдагы Бөбөк деген жерде жагасы. Ошол болуш керек. Аны Айыл чарба институтунда бир студенттер үчүн баягы испытательный станциясы бар эле. Аны дагы баягы жеке курулуш үчүн болуп талашып тартып атышкан да. Буга илимге кедергиси келип атпайбы? Ошо илимий жагын күчтөнтөбү Айыл чарба институту? Ошол үчүн айтып атпайбызбы, биз эң негизги үрөн чарбалар, асыл тукум мал чарбаларды жана питомниктерди өнүктүрүш керекпиз. Ал жерде илимсиз ал өнүкпөйт. Бирок бизде тилекке каршы Кыргызстанда илим жак аябай мындай бир топ акча салынбагандыктан, жакшы көңүл бурулбагандыктан аябай бир топ эле дүйнөлүк илимден артка калган да. Ошондуктан биякта эл аралык кызматташуу аркылуу илимдин деңгээлин көтөрүш керекпиз. Бияка ушул өнүккөн өлкөлөрдүн илимий адистерди да бияка алып келип, илим постторду алып келип, алар менен биргеликте иштер жазар керекпиз. Мына кечээ эле менде Израилдин элчиси менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Аларда Машаф деген долбоор бар. Ошол Машаф деген программа аркылуу дагы биз сүйлөштүк. Ассоциацияларды бири-бири менен тааныштырайлы дедик. Биздин Кыргызстандагы ассоциациялар бар, аларды бири-бири менен таанышып кызматташууну баштай берсин. Алар реалдуу сектор бири-бири менен иштеп баштаганда илим дагы алардын артынан келет. Анткени өнүккөн өлкөлөрдө илим менен бизнес тыгыз иштешет да. Бизде болсо тилекке каршы андай эмес. Илим өзүнчө, бизнес өзүнчө. Ошону оңдош үчүн биз эл аралык кызматташуу аркылуу киргизебиз. Анан дагы бир нерсени айта кетейин, жана чоң кыз суроону берди эле. Бизге чоң көйгөйлөрдүн бири бул азыр жакында болот. Булар жайык маселеси, суу маселеси. Ушул боюнча биз жазгыга чейин жеткизбей, азыр атайын жумушчу топторду түзүп, муну көйгөйлөрдү ар кайсы жактан пожар болгондон анан барып чече калбай, ага чейин чечкенге азыр жумушчу топторду түзүп, эксперттер менен биргеликте чечимдерди беребиз да. Ошол маселе чечилди. Мына мен бир нерсени айтып кетейин, конституция боюнча жайык мамлекеттин мүлкү. Ошондон баары башталат. Бул айыл өкмөттөр чечпейт. Анткени аларга караштуу эмес. Бул башка дагы эч ким чечпейт.
мамлекеттик мүлкү катары айыл чарба министрлиги башкарыш керек. Андан кийин ошондон биз азыр кээ бир жерлерде эмне үчүн бири-бирин түшүнбөгөн нерселер көрүп атабыз, анткени буга ким жоопкерчиликтүү деген маселе болуп калып атат да. Ошол чечиш үчүн мен силерге жөн эле багытты берип атам. Айыл чарба министрлиги жайыт маселеси, ушул жайыт деген айыл чарба жалпы мамлекеттин мүлкү катары болгондуктан биз эми шарттарды анан эрежелерди жаңы коюп баштайбыз. Ошол эрежелер сакталыш керек. Эгерде сакталбаса, биякта прокуратура өзүнүн ишин киргизип баштайт. Репортер Кеджи, пожалуйста. Репортер Кеджи, Кенжебай Сыкманиев. Менин суроом, абалды көрүп турабыз. Айыл чарба мисалы жалпы өлкөдө эмес дүйнөдө абалы бар. Бирок ошон үчүн мен суроомду кыскача берейин деп турам. Сиздин ошол министр катары канча убакытка планыңыз бар? 1 жылгабы, 2 жылгабы? Анткени баягы плансыз эч нерсе болбойт. Ал эми азыркы өкмөттүн бардык мүчөлөрү тууралуу мындай бир кеп айтып атат. Булар креслоду чаң басып калбаш үчүн эле убакыт белгилеп тургандар деп. Анткени жаңы парламент менен жаңы өкмөт түзүлөт деген кептер бар. Ошол сиздин канча убакытка планыңыз, анан мүмкүн болсо 9-10 октябрдагы ызычууда сиздин бронежилет кийип жүргөнүңүздү билебиз. Мына ушул бронежилетти эмне кийгениңизди билебиз. Ким берди эле, ким кийгизди эле, мына ушул жооп берип коесуңуз. Кенжебек, я дико извиняюсь, у нас и так уже время закончилось. Это отдельное прям интервью. Давай мы закончим, и ты спокойно возьмешь интервью, честно. У нас уже время прошло, вот непосредственно по тематике. Пожалуйста, ты меня извини, я тебя очень, я извиняюсь. Это политклиника только по теме, пожалуйста, коротко. Бизде мындай суроо, күз келгенде эле фермерлер өзүнүн продукциясын экспорттоодо көйгөйлөр чыгат да, фитосанитардык лабораториялар, анан көп учурда Казакстан өзүнүн чек арасын ошол талаптарга жооп бербейт деп чек арасын жаап салат. Ошондон бизде эки суроо да, чек ара маселесин чечүүдө министрлик кандай жардам бере алат? Азыркы учурда өлкөдө фитосанитардык лабораториялардан канча бар? Кошумча анан канча бизге жалпысынан Кыргызстанга керек лаборатория? Эми мындай да, бизде ушул чек ара маселеси чын эле аябай орчундуу болуп калат. Анткени анан чек арадан тышкары дагы ар кандай жолдор менен ошо башка өлкөлөргө өткөндө деле, Казакстанга, Россияга өткөндө дагы биздин сертификаттарыбызды аята тааныбаган учурлар болот да. Бул эмне үчүн? Анткени биз тараптан жакшы ушул каралбай, сертификаттары дагы убагында жөн эле бериле берген болчу экен. Азыр болсо эми бизде департамент, өсүмдүктөрдүн карантин департаментинде аяка дагы жаңы киши келген. 1 жылдын ичинде мурунку показательдер сертификаттарды бергенден 8 миллион сом түшчү экен да, орточо 7-8 миллион сом түшчү экен. Бул жаңы жетекчилик келгенден баштап 1 жылдын ичинде ошо 20 миллион сомго чыкты да. Бул эмнени көрсөтүп атат? Ушул мурун чөндөккө кеткенби же башка жактарга кетип аткан нерсе азыр бюджетке түшүп атат да. Жалпы бизде мындай эл аралык стандартка жооп бере турган, мен билгендей ошо Бишкекте, анан Ошто жакшы жабдыктар менен лаборатория бар да. Андан тышкары дагы региондордо өзүнүн лабораториялары бар. Бирок жана кайра эле көлдө балыкчы да коюлган. Ошо көлдөн келип аткан продукция ошол жактан дагы каралып кетсин, ошол жактан эле сертификат алынсын депчи. Анан дагы башка азыр областтарда бүт жерде салынып атат. Жакында эле Баткенге барып лабораторияга капсула салып келдик. Буюрса ал дагы бул жазында ачылат лабораториячы. Бүт областтарга негизи бизге ошондой лабораториялар керек. Андан тышкары биз дагы бир нерсени байкап атабыз, ошол эң негизги нерсе лабораторияны койсок болот, жабдыктарды койсок болот. Бирок анын менен артында кадрларды да даярдаш керекпиз. Күчтүү кадрлар болсо ошол лабораторияда иштеткен биш керек да. Антпесең тиги маймылды машинеге отурсуп койгондой болуп калат да, билбейт. Ошол үчүн билгендей кылып аларды атайын ошол өсүмдүк карантин департаменти сыртка алып барып башка өлкөлөргө ошол жактан үйрөтүп келет. Үйрөтүп атат да, аяктан үйрөнүп Кыргызстанга кайра келип бияктан иштетип атышат да.
Ошо андан тышкары дагы ушул процедураларды жеңилдеткендей кылыш керекпиз. Бат өткөндөй кылып, ыңгайлуу бир шарттар түзбөш керекпиз да. Азыр болсо көп жерде бюрократия бул кайра жанакы коррупциялык рисктерди чоңойтуп атат. Аны биз жокко чыгарыш керекпиз. Спасибо большое. Позвольте, мы на этом завершим. Всем спасибо за участие. Буквально